Кубас сүртүп аткан мынакей Жылдыз теке, ошонун жанында жүргөн карындашым Айманатка рахмат. Мына Айманат, мына. Мен сонун тартам да. Ушундай тас окгондо жакшынакай кеп куруп, жакшынакай ден соолук сурашып, бирибиз менен бирибиз жакшы кеп сүйлөшүп, ылайым эртеңки күнүбүз бүгүнкү күндөн да сонун күндөр болуп, мындан дагы кененирээк тас окгондо кенен отуруп, бала чакабыз менен дегендей, баардыгыбыз аман бололу. Мына тас окгондо жакшы сөз менен, жакшы кеп менен дагымсыз жүргөн насиптеш адамдардан, бир туугандардан болот. Оомийин, айтканыңыз келсин. Жеңе, сиз мына сразу эле экөөбүз кетебиз. Бир дайындап жеңе. Биринчиден, баарыңарга ден соолук, узун өмүр, иши кылып баардыгы жакшы болсун. Айманат, сага рахмат, ушинтип баардык бир туугандардын башын кошуп, мына күйөө балага дагы чоң ыраазымын деп, буга рахмат айтам. Өмүрү узун болсун. Оомийин, айтканыңыз келсин. Келечеги кең болсун, бала чакасын аманчылыгын баардыгын көрсүн, жакшылык болсун, дайыма ушундай жакшылыкта жолугушуп жүрөлү. Оомийин. Постоянно келгенде келип турасың, ошо мен сага чоң ыраазымын. Рахмат. Рахмат. А мына калган кыздар сал немерээк да, эметирип элек да, ушу көп. Ана Бишкектен келе атат. Айтканыңыз келсин, оомийин. Бактылуу бол. Айтканыңыз келсин, кабыл алам, исансыз менен кабыл алам, оомийин. Эме, сакепче, сүйлөп коюңуз эми, мейли, апчы. Мейли, мынакей Аймурат Бишкектен келип, былтырда ушинтип кой союп сыйлаган сыйыңа, эме, Жылдызбекке рахмат. Бүгүн ушинтип баарыбыздын башыбызга ушинтип бир чучук болсо алып келсем, эмне кылат элем, мынтип кой ушу чогуу жейли деп, мынтип кулок басып, мынтип башыбызды кошуп кой берип атасың, рахмат. Семьяң менен аман эсен бол, Жылдызбек, бактылуу болгула, келин алып, кыз бергиле, кудай буюрса, жакшылык болсун. Баарыңарга ден соолук карайм, оорубагыла, оору өтүп кетсин бизден аттап куттап, жакшылык болсун. Ушинтип эле баарыбыз ак тасмаганда буюруп, ушинтип чай ичип туруп жүрөлү, э. Оомийин, айтканыңыз келсин, Хакаке. Мейли, эмне дейм, биринчиден, ден соолук болсун, кудай жакшылык, ийгиликтен айтсын, ортобуз көбөйө берсин, бир туугандар аман болсун. Аягы ортобуз талашкандан сый болуп эле, дайыма сизиң бизиң деп эле жүрө берели. Ден соолук болсун, бала чаканын жакшылыктарын көрөлү.